Эсептегичиңиз акылдуу эсептегичке которулду мунун өзүндө. Мирлан Жумадил уулунун үйүнө акылдуу эсептегич орнотулду. Эми үй бүлө электр энергиясын канча колдонуп жатканын оңой биле алат. Жаңы эсептегичтин жардамы менен эсептөө так болот, төлөмдөрдү жүргүзүү да жеңилдейт. Москва районунун электр тармагына чоң рахмат, ушундай бекер умный счетчиктер коюп берип атышат. Умный счетчиктердин жакшы жери жакшы экен, «Мой свет» аркылуу мурункудай РЭСке барып, убара болуп отурбай, үйдөн эле чыкпастан төлөп койсок болот экен. Чүй облусунда 260 000 керектөөчү бар. Учурда алардын 160 миңине акылдуу эсептегичтер орнотулду. Эски эсептегичтерди жаңысына алмаштыруу көп убакытты талап кылбайт, алар акысыз орнотулууда. Свет күйдү. Азыркы убакта нагрузкасы 2,3 киловатт иштеп атат. Акылдуу эсептегич үйдө канча электр энергиясы колдонулганын так көрсөтүп турат. Ай сайын канча электр сарпталганы эсептелет, анын суммасы чыгат. Эгер ал убагында төлөнбөсө, электр жарыгы автоматтык түрдө өчөт. Карыз жабылгандан кийин жарык кайра өзү күйөт. Акылдуу электр эсептегич орнотулгандан кийин бизде, билесиздер, баягы «Менин жарыгым» деген тиркемебиз бар. Ошол тиркеме менен единый бир тиркеме, баягындай бир интеграцияда иштейт. Получается, абоненттерге счеттордун баардыгы тиркеме аркылуу келет, көрсөткүчтөрдүн баардыгы, дистанционный показаниялардын баардыгын бир айда бир снимать этип алабыз. Ошол менен абонент менен ортодогу мындай человеческий фактордун баардыгы, контакттар баардыгы азаят да. Кыргызстан улуттук электр тармагы ишканасы 1 600 000ден ашык керектөөчүнү тейлейт. Азыр анын 950 миңи жаңыланды. 2027-жылы өлкө боюнча эсептегичтерди алмаштыруу иштери толугу менен аяктайт. Бермет Ишенкулова, Абдыкадыр Турсунбай уулу, ЭЛТР, Чүй облусу.